Мектептеги мугалимдер 11 жыл окутуп, мектептин базасын жакшынакай кылып, калыптандырып, сабак берген биздин эжеке агайларыбыз бар. Айзат эжеке, Айтолкун эжеке, баардык мугалимдер бүт бардым. Анан ушул жалпы республикалык тестирлөөгө кошумча даярдык кылбасак, биздин күчүбүз жетпейт. Орто мектептер. Бул республика боюнча ушундай тартипте, ушундай процедура, ушундай процесс жүрүп атат. Анан ушул Нуркалый агай бизге пайда болду. Кудай тааланын буйругу менен акыркы 3 жылда 1-чи орунду алып келе атабыз. Жараткан Алла тааланын берген белеги бизге деп коеюн. Нуркалый агай, сизге сөз кезегин берейин. Кыргызстан боюнча окуучуларды эмес, мугалимдерди окутуп жүрөт Нуркалый агай кыргыз тили боюнча. Бул эмне деген сөз? 11-чи класс. Бул деген сөз көп китеп окуйт деген сөз. Көп жолу жакшы окуду деген сөз мектепте. Университетте да жакшы окуду деген сөз. Анан Кыргызстанды түрө кыдырып, Кыргызстандын педагогдорун окутуп жүргөндүн өзү чоң эмгек. Анан ушул аймактарга чыгып, убактысын курбанчылык кылып, мен Нуркалый агайга абдан ыраазымын. Бул биздин аз эле 19-21 эле окуучуга келип өтүп атат. Быйылкы окуу жылында 4 жолу келди, 12 күндөн 48 күн, 50 күн биз жакта курс менен алектенди биздин мектепте. Анан башка Чүйгө деле толтура мектептер бар. Ош облусунда Жалал Абадка да барам деди. Анан ошонун баарын жыйыштырып Эржан агай чакырып атат. Мени моундай сонун окуучулар күтүп атат деп келгениң үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Эми сизге сөз берелик. Арбаңыздар, кымбаттуу ата-энелер, кымбаттуу мугалимдер, алтындай болгон окуучулар. Чындыгында убакыт учкан куштайт. Силерге бүгүн билинбеши мүмкүн, бирок арадан 1 жыл сала же болбосо бир 5 жыл өткөндөн кийин ушул убакытты, ушул учурларды жылуу бир көз караштар менен эстейсиңер деген ойдомун. Ар бириңер чындыгында мыктысыңар. Агай жаңы эле баса белгилеп айтып кетти, мына 50 күн, дагы 2 айдай силер менен чогулуптурмун 9 айдын ичинде. Анан ар бириңердин жөндөмүңөр, ар бириңердин шыгыңар албетте мугалим катары, устат катары бизге белгилүү. Ошол нерсени дагы да өрчүтүп, Кыргызстандын атын алыска тааныткан мыкты инсандардан болгула. Чындыгында тарыхты жаңыртып жатасыңар, мектептин же болбосо мисалы быйыл мына облустук деңгээлде орто мектептер арасында 1-чи орунга чыкты да. Бул силердин эмгегиңер. Кудайым буйруса мен ишенем, дүйнөнүн тарыхында дагы атыңар калган мыкты бир инсандардан болосуңар. Силер тапкан мына ата-энелер отурасыздар, аман болуңуздар, ушулардын жакшылыктарын көрүңүздөр, дайыма ийгиликтерине кубанып жүрүңүздөр. Ал эми 9-чу класс кыргызда бир жакшы сөз бар, сыныптан башканын баары жугуштуу болот дейт. Ушул маңдайыңарда турган ага эжелериңердин жолун силер да жолдоп, Кыргызстандын мыкты бир инсандарынан болгула. Албетте баардыгыбыз 11-чи класс болбошубуз мүмкүн. 9-чу классты бүтүп дагы Кыргызстандын бир мыкты кесиптин ээси болууга мүмкүнчүлүк бар. Андыктан ошол нерсени да туура пайдаланып, силердин да жолуңар байсалдуу болсун. 11-чи класс Кыргызда дагы бир сөз бар, билим алган жериңе кыкырбада түкүрбө дейт. Бир даам сыскан жериңе 1000 жолу саламайт дейт. Анысыңарындай ушул Карой айылындагы өзүңөрдүн мектебиңерди дайыма унутпай, ушул жерде дайыма эстеп, кайда жүрсөңөр дагы көкүрөгүңөрдө айылга болгон кусалык, мектепке болгон сагыныч, эч качан унутулбай турган сагыныч. Себеп дегенде жашооңордогу эң узак мөөнөттүү нерсе ушул учур экен да, мектептин учуру. Мындан кийин университетке тапшырасыңар 4 жыл, андан кийин 2 жыл болду, андан кийин ишке өтөсүңөр. Ал эми ушул бир адамдар менен биргеликте өткөргөн эң узун учур бул мектеп учуру дейт. Ошол нерсени аяктап отурасыңар. Бүгүн ар бир нерсенин башталышы бар, аягы бар дейт. Мындан кийинки сапарыңар байсалдуу болсун. Кудайым буйруса силерге мыкты бир Кыргызстандын атагын алыска чыгарган жерлерден көрүүнү жараткан насип кылсын. Ар бириңер өзүңөрдүн каалаган кесибиңердин ээси болгула. Окуучулар дайыма тамашалап күлүп калат. Мугалимдер силер жыл этегинде эле силерди окуучу көргөн эмеспиз деп айтасыңар депчи. Анан бирок чындыгында ар бир жылдын өзүнүн бир өзгөчөлүгү бар. Мен айтып тамашалап калчумун. Эң жоош болгон, эң момун болгон окуучулардын бири мына силерсиңер деп. Бирок ошентсе да силердин өнөрлөрүңөрдү көрүп, кече жолдо келе атып, булардын 10-чу класста тарткан киносун көрүп, 11-чи класстагы клиптерин көрүп, бир саамга булар менен баягы 2 ай чогулсок дагы, бирок ушунчалык бир кызыктуу алтын бир убакыттар өтүптүр. Анын баары кайтып келбей турган нерсе.
ошентсе дагы жүрөгүбүздүн түпкүрүндө калган окуучуларсыңар. Ал эми жалпы мектеп жамааты сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Кудайым буюрса ушундай мыкты окуучуларды тарбиялап өстүрө бериңиздер. Мына сап башында балык башынан деп коюп аткан сыңарындай ушул мектеп жетектеп келаткан Эржан агай, сиздин да ишиңизге ийгилик. Тарыхты жаңыртып атасыз. Кудайым буюрса тарыхтагы өз таасын белгисин берер. Биздин окутуу борборубуздун жыл сайын республика боюнча 4 мугалимге төш белги берип келебиз. 4төн ашырбайбыз. Бул атайын өзүбүздүн принцибибиз бар. Анан быйылкы жылдын эсебинен дагы ошол буйруктун негизинде, 17 буйруктун негизинде ушул 4 мугалимге төш белги жарыялаганбыз. Ошолордун катарында биздин ушул мектептин дагы мугалимдер жамаатынын ичинен бар эле. Мүмкүн болсо ушул төш белгини тапшырып коеюн, анан сөзүмдү улайын.